2018-жылында ар бир кылган ишиңер эскерилсин кылымга. Ага тууган дос болуп, кайгы муң башта жок болуп, жакшылыкка ар качан жүрөлүчү топтолуп. Анан үйдөгүң ар бир балдарың Кудайдан тилеп алганың бактылуу болуп, бүт баары башыңда болбосун бир даң арманың. 2018 жаңы жылыңыздар менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайм. Жаңы жылда Аллах баарыбызга тынчтык, амандык, бекем ден соолук, ыйман насип кылсын. Жаңы жылда дагы да чоң чоң өнүгүүлөр болсун, спорт жактан болсун, футбол жактан болсун, жаштарыбыз дагы да өсүп өнүксүн. Kirib kelayotgan yangi yildan ko'p yaxshiliklarni kutmoqdamiz. Albatta, qaysi kun bo'lmasa, qanaqa yil bo'lmasa, hammamiz shu kirayotgan yangi yillarda hammamiz tinch bo'laylik, omon bo'laylik. Sizlarga Xudoyim hammanglarga baxtini bersin. Көп улуттуу Кыргызстаныбызда жашаган элдердин баардыгын 2018-жаңы жылын чын дилимден кызуу куттуктаймын. 17-жыл дагы жаман болгон жок, бирок ошол жылдагы биз жетишпей калган жакшы пландардын баардыгы 18-жылда орундалсын деген тилектемин. Ал эми биздин күнөстүү Кыргызстаныбыз Борбордук Азиядагы эң алдыңкы мамлекеттерден болушуна тилектешмин. Саламатсыздарбы, урматтуу жалпы кыргызстандыктар! Баарыңыздарды кирип келе жаткан 2018-жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Бар болуңуздар, ойлогон ой максаттардын баары ишке ашсын. 2018де жакшылык, токчулук, молчулук, береке абдан көп болсун, куттуу жыл болсун. Жана ошондой эле ар бир үйдө наристе үнү ыңаалап, төрүүсүн көрк болгон ата энелерибиз дайыма бар болсун демекчимин. Урматтоо менен мен, Самара Каримова. Жаңы жыл жакшылыктын, ийгиликтин, токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Баарыңыздарга бекем ден соолук каалайм. Спортчуларга 2017-жыл жемиштүү жылдардан болду десем жаңылышпайм. Ал эми ушул жылы жетишпеген ийгиликтерге 2018-жылы жетишиңиздерге мен тилектешмин. 2018 келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. 2018-жыл жакшылыктардын жылы болсун, молчулуктун, токчулуктун, түшүмдүү жылдардан болсун. Эң негизгиси, барчаңыздын капчыгында алтын медалдар көп болсун. Жаңы.